Ассалому алейкум, достор! Мен азыр Binance биржага 321 трон келип түштү. Бул тронду мен бекер алдым, мындайча айтканда, боттон иштеп таптым десем болот. Кантип иштейбиз и кайсы бот экенин алдыда көрө аласыздар. Могул жерде караңыздар, 321 трон деп турат. Демек, бул жерде караңыздар, эми выведено 321, экөө бирдей болуп турат, 321, 321, демек, окшош. Мен уже 321 трон чыгардым эле, уже келип түштү. Бул тронго, аирдропко катышуу үчүн, аирдроп тронго катышуу үчүн бул бот стартты басабыз, 15 каналга катталып, 15 трон бонус алабыз. Андан сырткары менюда «Бонус дей» деген жер бар. Ушул жерди басып, күнүнө 5 тронго чейин бонус алсак болот. Мисалы, бүгүн мага 2 трон бонус берилди. Андан сырткары сиздер «Смотреть баннер» деген жерден баннер көрүп, кошумча трон тапсаңыздар болот да. Бир баннерге 0,25 трон төлөп берет. Андан сырткары «Гейм трон» деген оюну бар экен. Бул жактан оюн ойносок да болот экен өзүбүздө бар тронго. Мисалы, мына Инстаграмга подписаться болуп, анан «Получить» дегенди басабыз. Андан сырткары реферальный программасы дагы аябай жакшы, беш линиядан сиздерге төлөп берет. Биринчи линияга 3 рубль төлөйт, экинчи линияга 2 рубль төлөйт, үчүнчү линиядан 1 рубльдан түшүп, 1 трондон түшүп турат, кечиресиңер, 1 трондон түшүп турат. Төртүнчү, бешинчи линиядан жарым трондон силерге түшүп турат. Кандай сонун, э? Мына ушундай сонун шарттары бар. Андан сырткары видео снимать эткениңер үчүн 500 тронго чейин төлөп берет экен. Бирок, тилекке каршы, администратору, мындайча айтканда, администрациясы мага такыр эле жооп берген жок. Көптөн бери кире элек экен, ошондуктан мага жооп болгон жок. Балким, болуп калса, төлөп берсем, мен видео катары сиздерге чыгарып берем, мына мага төлөдү деп. Ага чейин жөн гана ушул күнүмдүк бонустарды алып, мына жерден күнүмдүк бонустарды алып, 15 каналга катталып, 15 трон аласыздар и топтой бересиздер. Кааласаңыздар, реферальный программа аркылуу дагы кошумча трон иштесеңиздер болот. Мына ушундай жолдор менен биз трон иштейбиз. Так, эми акча чыгарууда бул жерде верификациядан өтүшүбүз керек экен. Бирок, албетте, паспорттун кереги жок. Болгону биз верификациядан өтүү үчүн өзүбүз актай баракка бүгүнкү числону жазып, кармап, сүрөткө түшүп, селфиге жөнөтөбүз. Алар текшеришет, одобрение кылышат, анан акча чыгарууга сага мүмкүн деген неме берет эле, доступ берет. Андан кийин гана акчаны чыгарууга болот. Азыркы учурда менде баланста, мисалы, 87 трон бар экен. 87 деп жазабыз, 87 деп жазабыз. Количество ошол селфини жөнөтүп, одобрение бергенден кийин гана акчаларды чыгарууга болот. Бир аз күтөбүз, бир аз күтөбүз. Эми кошелек, трон адресиңерди жөнөткүлө деп атат. Трон адресибизди жөнөтөбүз. Жана эле жөнөткөн болчумун, ошону эле копиялап жөнөтө берейин. Адресибизди туура алышыбыз керек, достор. Адресибизди жөнөттүк, эми галочканы басабыз. Азыр бул дароо түшпөйт, бул өздөрү одобрение берет, ошондо гана кошелегибизге келип түшөт. Адресиң туурабы дейт, ооба деген баскычты басабыз. Бир аз күтө турабыз. Бул аябай ишеничтүү, бир белгилүү адамдардын чыгарган боту, ошондуктан азырынча иштеп алсаңыздар болот. Описанияга ссылканы калтырам, описанияда ссылка аркылуу кириңиздер, иштеңиздер. Мынакей, достор, башын бир көрсөтүп коеюн деп чечтим мен. Стартты басабыз, андан кийин войти кылып, Инстаграмга катталабыз, Инстаграмыбызды жөнөтүп. Анан мына 15 каналга катталып чыгыңыз, группага. Ушул каналга катталгандан кийин гана бизде ушундай бир капча берилет, ушуну кайталап жазабыз, мынакей. Андан кийин мына балансыбызга 15 трон берилип жатат. Анан күнүмдүк бонустарды алабыз. Күнүмдүк бонустарда, мисалы, мага кечээ үч трон берилген, бүгүн уже эки трон берилди.